Тоодон салмактуу, сөз күчү селден айбаттуу. Сөз жеңип кетет сыйкырды, сүйлөсөң сылык ардактуу. Аталар, биздин бабалар айтышкан сөздөн каймактуу. Сөз менен уруш токтотуп, сөз менен сайган байракты. Сөз түшүрүп тукумду, сөз курчутат кайратты. Жакшы сөз жанга дем берет, жакшы сөз бизге эң керек. Анда кулак сал менин сөзүмө, атадан калган сөздөрдөн айтайын бир аз термедеп. Эй, тоодойдо кырсык чалганда томуктай ташка чалынат. Кордосо тагдыр өч алып, коёнго жолборс багынат. Эрки бийлеп алгандан эркектер сөйкө тагынат. Кыямынан кетирсең, кылычың кыкка чабылат. Кадырын билбей кетирген карганчаң ыйлайт, зарыгат. Кан кадырын билбеген качанда болсо тарыгат. Калк кадырын билбеген камалы күндөн алынат. Кадыры кеткен айылдын каманы семиз багылат. Азгырылса заматтан актагы кара жамынат. Баркынан кетсең эгерден, эй, бай кедейге жагынат. Эй, төрөнүн деле бир күнү төшөгү таштан салынат. Океанды менсинбес аяктай сууга малынат. Башыңа келсе көнөсүң, байталың топто чабылат. Салганда тагдыр башыңа садага болот агылак. Далысын салса кудурет дарыя тетир агылат. Колуңдан жумуш кеткенде кулуң да сөгүп сагынат. Айнытса шайтан акылын, аалым да бир күн жаңылат. Доор деген ар кандай досуң да билгин таарынат. Жанба калбайсың түбөлүк жалганда сөзсүз жарылат. Аябай мыкты доктурдан ажалы жеткен жандыктың айыктыра албай таарылат. Өлдү деп айтса бирөөнүң, өсөксө ылдам жайылат. Чыркырап күйүп айтсаң да, эй, чындык кеч жетет арубак. Кара санап оргасаң, кайра өзүңдү түшүрөт. Урматтаган адамың уунуп ал деп ичирет. Кудай урган жамандар кудугуна түкүрөт. Жардам тилейт теңирден жашагандар да күтүрөп. Жазда чыккан жалбырак кышка калбай күбүлөт. Баатыр сынган кээ бирөө бакадан жаны түгүлөт. Дурус акыл ойлонсо, душман да белден бүгүлөт. Болтур алсаң ыгын таап, болот да сынат, ийилет. Кайкалаган каның да калкына бир күн жүгүлөт. Тура албай туйлап күнүгө, тулпарың да күйгөт. Бир туура нанга жетпеген бир күнүң алтын кийинет. Сасык бука мурунун таза сууга чүйрөт. Кыңыр ишиң баары бир 40 жылда билинет. Канаатчыл адам качанда тапканына сүйүнөт. Адам өлүп кутулбай, такыретте тирилет. Ыркы кеткен элдер даң эң ынтымак менен бирге. Ач кадырын ток билбейт, алоосуз жанып от күйбөйт. Ас кадырын көп билбейт, акылсыз адам сөз билбейт. Арамзаданын адатың ашта бар, иште жокмун дейт. Канаатсыз досуң эң жаман, кылсаң да кылган жоксуң дейт. Акмак казан карасаң, акылман адам от үйлөйт. Паракорлук бар жерде оозу кыйшык болсо да, эй, ошо байдын бир аң уулу сөз сүйлөйт. Ашыккан алыс узабайт, арам оокат кутабайт. Балтаң курч өткүр болсо да, бамын таап чаппасаң, баары бир бутак бутабайт. Адамдыңынан там десең, акыл ойлоп мисал айт. Кумурскадай эмгек жылгышы жайы жутабайт. Алдым жуттум иш кылсаң, алдыңды тагдыр жукалайт. Таама иш кылсаң, сак болуп тагдырың бир дагы чабайт. Өкүнсөң, адам өзүнөн өмүр бою туталайт. Чымырап бети кызарып, эй, ошо чындыкаң адам чычалайт. Байлыгың сени куушурат, жокчулугуң бышырат. Ким экениң биле жүр, кийингин мейли кычырап. Эмгекчил баары тел жүрөт, жалкооң адам утулат. Күжүрмөн адам тың жүрөт, ак эмгегинен ысынат. Акмактардын адатың аз акча түшсө кутурат. Төө чалкалап жата албайт, өркөчү турат нукулап. Айткан сөзүң жарабайт, андан мындан чукулап. Сөөктөн өткөр сүйлөсөң, эй, койчу сөзүң деле кылбай ысырап. Өлүм кеч келет, бирөөгө өлүм тез келет. Тагдырың кээдең ушундай тар жерде, душман бет келет. Турмуштан ойду кайгы бар, тууганга тууган кектенет. Курган дүйнөң ушундай, кудайлашкан достор да бири биринен шектенет. Жамандык кылсаң бирөөгөң, өзүңө келет эселеп. Өйдө ылдый турбас бул жалган өмүрдө, далай кеп келет. Катуусу жашооң ушуда, кадырлуулар көбүнчө кайткан соң кап деп эстелет. Ачуусу жашооң ушудан, акыл айтсаң, уулум деп атага бала жектенет. Акылдан тайсаң, адамзат алжыган, бирөө көзүнөн акылман адам кептенет. Таптакыр үзбөң үмүттү, тартпагын мүлдө күйүттү. Талканың калбай калса дагы, ой, таалайың келер кез келет.